Вообще, салам алейкум! Бүгүнкү видеодо мен силерге эмнени айтайын деп атам жана эмне болот деген кызыктар болсо. Чё-то силер айдиңерди жибербей атасыңар го. Жиберсеңер, мен сразу кабыл алып, чогуу ойнойбуз деп койгула. Азыр 2-1 комнатаны көрүңүздөр. Эмне, сразу бирөөсүн тарс этип алып, экинчисин өлтүрөйүн десем, зонада өлүп калдым. Анан еще бирдеке айтайын дегем, өзүңөр көргүлө. Мынакей, менден чоң да братандар бар турбайбы, силерге чоң рахмат колдоп келатканыңарга. Кудай кааласа, 100 подписчикке аз эле калды. Күндөн күнгө подписчикке саатына, секундасына дегендей көбөйүп атат. Чоң рахмат. Ушул темпте кетсек, кудай кааласа, иншалла, 100гө көтөрүп алсак, анан эфир ачабыз. Мынакей, азыр мени монтип чыгып атат да. Түшүнбөгөндөр болсо, эми бул сен дагы кичине күтүп турсаң, эфир ачканы подписчиктериң жетет дегеничи. Ошо мен ар бир видеомо көп көптөн просмотр алган, ошо ар бириңер, ар бир ошо 200, 300 просмотрдун баардыгы подпискага лайк басса, биз, кудай кааласа, 100 подпискке жана керек болсо 1000 подписчикке жетебиз деген ойдомун. Ошон үчүн баарыңар подписка басып, лайк басып дегендей, жакын досторуңар болсо, экинчи аккаунтуңар болсо, баарынан кирип, подписка кылып, лайк басып чыккыла. Досторуңарга да жибергиле. Кудай кааласа, иншалла, баарына жетишебиз. Эми кыргыздар кыргызды колдойт, казактар казактарды колдойт, өзбек өзбектерди колдойт, баардыгы өзүнүкүн колдойт экен да. Эми биз деле, кыргыздар, өзүбүздүкүн колдоп коелу да. Эми силерден жестко поддержка күтөм. Всем удачи!